Balıkçı Koçkor Karageçe bağıtındagı temir yolunun 5 çakırımın jıl ayağına çeyin ayaktoo plandalsa, uçurda iştin 85%, taktap aytkanda 4,5 çakırım jol tilkesin tüptöö iştери бүткөрүлгөн, ага релстер орнотулган. Мамлекет башчысы иштин темпин басаңдатпай, ошол эле убакта сапаттуу салууну тапшырды. Ал белгилегендей, аталган улуттук долбоордун социалдык экономикалык мааниси зор. Анын курулушу менен аймактардын калкын жана Бишкек жылуулук электр борборун күзгү кышкы жылытуу мезгилинде отун менен камсыз кылууда Карагече кенинен көмүр ташуунун чыгымы азаят. Келечекте Балыкчы Кочкор Карагече багытындагы темир жолду долбоорлонуп жаткан Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу менен туташтыруу пландалууда. Ошондой эле мамлекет башчысы Чүй областынын Кемин районундагы ишке киргизүүгө даярдалып жаткан темир жол шпалдарын чыгаруучу ишкананы да көрүп чыкты. Декабрь айында жогорку сапаттагы өндүрүмдү чыгарып баштоосу мерчемделген ишкананын кубаттуулугу айына 6-8 миң даана продукция чыгарууга эсептелген. Ал Балыкчы Кочкор Карагече темир жолунун курулушу учурундагы муктаждыкты жабалат. Мурда өлкөдө темир жолдорду оңдоодо чет өлкөлөрдөн материалдар алынып келсе, эми ата мекендик өндүрүштөгү жабдыктарды колдонууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул өз кезегинде баанын төмөндөшүнө алып келет. Ишкананын планында экспорттоо да бар. Мындан тышкары мамлекет башчысы Балыкчы шаарындагы модулдук үйлөрдү чыгаруучу Заманбап ишкананын ишмердүүлүгү менен да таанышты. Мамлекет башчыга ишкананын өкүлдөрү курулушунда күйбөгөн, жылуулукту үнөмдөөчү жана экологиялык жактан таза материалдар колдонулган модулдук үйлөрдүн артыкчылыктары тууралуу маалымат беришти. 9 баллов. На землетрясение и 400 килограмм давления воздуха на квадратный метр получается. Мы еще добавили субсидии эти дома. И эти дома можно, допустим, в холодных регионах еще упитать два раза, допустим, если слишком холодные. 400 килограмм снега выдерживает крыша на квадратный метр у нас. Потолки это идет ОСБ, ОСБ сверху тоже утепляется. И снизу мы подвесной покров делаем. Президент мындай практикалык жана арзан турак жайларды өлкөнүн бардык аймактарында, анын ичинде жетүүгө кыйын аймактарда каалаган мезгилде тезирээк курууга болоорун белгиледи. Модулдук үйлөрдү ротация менен республиканын башка аймактарына которулган райондордун акимдери, судьялары жана башка мамлекеттик кызматкерлер үчүн кызматтык турак жай катары пайдалануу пландаштырылууда. Мындай заманбап турак жайлардын баасы да базардагыдан бир топ төмөн. Акмарал Сабатар, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24.